Сабак. Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар. Кутмандуу күнүңөр менен. Окуу куралдарды дайындап, сабакка көңүл коюп отурабыз. Анда эмесе балдар, өтүлгөн темалар боюнча бир нече тапшырмаларды аткарууга аракеттенип көрөлү. Биринчи тапшырма. Бул жерден чембирдиктердин байланыштарын бири-бири менен туташтырууга аракеттенебиз. Кананда балдар, 1 тонна барабар 1000 килограммга, 1 центнер барабар 100 килограммга, 1 килограмм барабар 1000 граммга, 1 километр барабар 1000 метрге, 1 метр барабар 100 сантиметрге. Ал эми 1 дециметр барабар 10 сантиметрге. Азаматсыңар балдар. Бардыгын туура таптыңар деген ойдомун. Анда экинчи тапшырма. 10 көйнөк 2500 сом турса, 1 көйнөк канча сом турат дейт? Кана балдар, ойлонуп көргүлөчү. 1 көйнөк канча сом турушу мүмкүн? Азаматсыңар, 250 сом турат экен. 250 сом бул көйнөктүн эмнеси? Эң туура балдар, бул көйнөктүн баасы экен. Демек балдар, биздин бүгүнкү өтө турган темабыз бага байланыштуу болот экен. Анда эмесе жаңы темабыз ба жана нарк. Бүгүнкү сабакта ба жана нарктын аныктамасын түшүнүп, салыштырып, жыйынтык чыгарасыңар. Кананда балдар, жаңы теманы ушул маселе аркылуу түшүнүп көрүүгө аракеттенели. Маселенин шарты: апам метри 17 сом 20 тыйын болгон чыттан 12 метр сатып алды. Апам чытка канча акча төлөдү? Демек апам чытты 1 метрин канча сомдон сатып алган? Азаматсыңар, 17 сом 20 тыйындан сатып алган экен. Ал эми апам канча метр чыт алган? Азаматсыңар, 12 метр чыт алган экен. Биз эмнени табышыбыз керек эле? Эң туура, апам 12 метр чытка канча акча төлөгөнүн табышыбыз керек. Балдар, 17 сом 20 тыйын бул чыттын эмнеси болот? Туура айтасыңар. 17 сом 20 тыйын бул чыттын баасы экен. Кана балдар, айткылачы, бааны чембирдик деп атаса болобу? Андай болсо, баанын чембирдиги кайсылар? Азаматсыңар, баанын чембирдиги сом жана тыйын болот. Ал эми бааны чембирдик деп атасак болбойт экен. Анткени баа жана нарк чоңдуктарга кирет экен. Баа жана наркта турмушта кеңири таралган чоңдуктар. Анда балдар, баа эмне экенин билип алгандан кийин маселеге кайрылсак. Маселеде баа буюмдун саны, башкача айтканда канча метр экендигин каралып, буюмдун наркын табуу тапшырылган. Кананда балдар, маселени чыгарууга өтсөк. Жогоруда айтылгандай, биз буюмдун наркын табышыбыз керек экен. Ал эми буюмдун наркы анын баасы менен санын көбөйтүндүсүнө барабар болот. Баасы 17 сом 20 тыйын болсо, саны 12 метр болот. Демек бул экөөнүн көбөйтүндүсүн табуу үчүн 17 сом 20 тыйынды бир аттуу санга майдалап алабыз. Сомду тыйынга майдалоо үчүн 100 көбөйтүшүбүз керек. Анткени 1 сом барабар 100 тыйынга. Майдаласак 1720 тыйын болот.
1720 тыйынды 12 метрге көйтөбүз. Биринчи, 2 бирдикти 1720га көбөйтсөк, 3441-чи толук эмес көбөйтүндү келип чыгат. Кайрадан, бир ондукту 1720га көбөйтсөк, 1720 экинчи толук эмес көбөйтүндү келип чыгат. 2 толук эмес көбөйтүндүнү кошсок, суммасы 20640 тыйын келип чыкты. Андан кийинки кадамыбыз 20640 тыйынды сомго ирилетебиз. Ирилетүүнүн жолдорун өткөн сабакта таанышканбыз. Ошол эрежелерге таянуу менен ирилетебиз. Ирилетсек 206 сом 40 тыйын келип чыкты. Демек балдар, жообу апам 206 сом 40 тыйын төлөдү. Демек балдар, баасы 17 сом 20 тыйын, саны 12, наркы 206 сом 40 тыйын. Балдар, дагы баа жана нарк жөнүндө бир мисал келтирип кетейин. Мисалы, силер дүкөндөргө барып, соода саты кылып жүрөсүңөр. Силер ошол дүкөнгө барганда, бааны да, наркты да колдон эле жүрөсүңөр. Бирок, ал нерселерди, айырмачылыктарын билчү эмессиңер, же болбосо, элес алчу эмессиңер. Келгиле анда, бул баланын атын Айдар деп коёлу. Айдар дүкөнгө барып, бир нече топ алгысы келди. Айдар дүкөнгө барганда топтун эмнесин карайт? Азаматсыңар, баасын карайт. Демек балдар, баа бул бир буюмдун акчасы же баасы. Мисалы, топ 150 сомдон болсо, демек 150 сом топтун баасы болот. Эгер Айдар 3 топ алгысы келсе, бул ал ала турган буюмдун санын көрсөтөт. Ал эми нарк бул алган буюмдун бардыгына төлөнгөн акчасынын суммасы. Демек балдар, наркы канча сом болду деп ойлойсуңар? Азаматсыңар, Айдар 3 топ алгандыгы үчүн наркы 450 сом болду. Келгиле эми балдар, Айдардын алган буюмдарын жыйынтыктап коёлу. Баасы 150 сом, саны 3 топ, наркы алган буюмдун баасы менен санын көбөйтүндүсү 450 сом болду. Демек Айдар дүкөнгө барып 450 сомго соода кылып келген экен. Эсиңерде болсун балдар. Жалпы наркты табыш үчүн бааны буюмдун санына көбөйтүү керек. Ал эми буюмдун баасын билүү үчүн наркы буюмдун санына бөлүү керек. Буюмдун санын табуу үчүн наркын баага бөлүү керек. Кийинки тапшырманда бош орундуктарды толукта. Мисалы, 15 сом 20 тыйын менен 2 санын көбөйтсөк, наркы канча болот? Азаматсыңар, демек наркы 30 сом 40 тыйын болот. Кийинкисинин санын табуу үчүн 100 сом наркы менен 25 сом баасын эмне кылуу керек? Азаматсыңар, демек санын табуу үчүн наркын буюмдун баасына бөлүү керек. Жообу саны канча болот? 4 болот экен. Ал эми кийинкисинде баасы менен саны белгилүү болсо, 5 сом 50 тыйынды 10 санына көбөйтсөк, көбөйтүндүсү болот экен 505 сом. Азаматсыңар, демек балдар, баа менен санын жана наркын табуунун айырмачылыктарын билип калдыңарбы?
Daima ушул эрежелерди эсиңерден чыгарбаганга аракеттенгиле. Андан кийинки маселенин шарты чийме аркылуу берилген экен. Демек, бир тумактын баасы 1350 сом. Ал эми бизден сурап жатат, 5 тумак канча сом болот деп. Бизге бул жердеги эмнелери белгилүү болуп жатат. Азаматсыңар, баасы жана саны белгилүү болуп жатат. Демек, биз табышыбыз керек эмнесин? Туура айтасыңар балдар, наркын табышыбыз керек экен. Наркын табуу үчүн кайсыл амалды колдонобуз? Көбөйтүү амалын колдонобуз. Демек балдар, 1350 сом тумактын баасын 5 тумакка көбөйтсөк, көбөйтүндөсү 6750 сом болот экен. Демек тумактын наркы 6750 сом. Кана балдар, бул таблицадагы берилген акчалардын бардыгы силерге тааныш болсо керек. Күнүмдүк турмушта бул акчаларды колдонуп эле жүрөсүңөр. Берилген акчалардын санын көбөйтүп, нарктарын тез-тезден табууга аракеттенебиз. 550 сомду 2 санына көбөйтсөк, наркы болот 1100 сом. 1200 сомду 3 санына көбөйтсөк, наркы болот 3600 сом. 105 сомду 5 санына көбөйтсөк, наркы болот 525 сом. Азаматсыңар балдар, бул тапшырманы дагы ийгиликтүү аткардыңар деген ойдомун. Эми балдар, бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктап алалы. Бүгүн сабакта эмнени билдиңер? Баа бул буюмдун акчасы же баасы экенин билдиңер. Сан бул буюмдун саны экенин билдиңер. Нарк бул буюмдун бардыгына төлөнгөн акчасынын суммасы же көбөйтүүнүсү экенин билдиңер. Эгерде бул чоңдуктарды түшүнбөй калсаңар эмне болот? Туура айтасыңар балдар. Тапшырмаларды аткаруудан, дүкөндөргө барып соода кылуудан жана наркын чыгаруудан кыйналып калышыңар мүмкүн. Ошондуктан балдар, бүгүнкү алган билимиңерди бышыктоо үчүн китебиңердеги 43-чү беттен 45-чү бетке чейин берилген тапшырмаларды өз алдыңарча аткара алсаңар, анда силер эң мыкты окуучулардан болосуңар. Анда эмесе балдар, бүгүнкү сабак баардыгыңар үчүн түшүнүктүү жана кызыктуу болду деген ойдомун. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Кийинки сабакта көрүшкөнчө, сак саламатта болгула.